Туугандар, мынакей ушул Мадина мечитиндеги дааратканалар жанында көп болот. Бул жака дааратканасына канча адам батат дечи эле? Бир одновременно мен угушум боюнча 6000 адам бир учурда даарат алат туккам да. 6000 адам билбейм, бирок бул 6000 адам деген көптүк кылышы мүмкүн. Бирок дааратканалар көп. Bir uçurda 2 milyonga чейин алыш мүмкүн. Бир дааратканада эмес, баардык дааратканаларчы. Ушундай болушу мүмкүн да. Азыр ушунун астында дагы подвалдары, стоянкалары бар экен. Мунун астында парковка бар. Анан ар ким ар кандай айтат, 2 этаж, 3 этаж. Ажикем экөөбүз мындай көзүбүз менен көрүп, өзүбүз да туура маалымат алып, башкага туура маалымат берели деп түшүп баратабыз. Биз менен видеодо бирге отуруңуздар. Мадина мечитинин асты дагы 2 кабат, 3 кабат угуп атабыз, андай эмесе тартып көрсөтөрөм. Мына даратка ушундай эскалатор менен түшөт, караңыздар. Эскалаторлар менен түшкөн оң жакка бурулганда караңдар. Астылары баары парковкалар. Жердин астына текке кетирбей пайдаланган экен да. Бул жак мынакей парковка. Бул үстү жана биз басып жүргөн мечиттин эшиги алды да, бул үстү. Асты парковка. Мындай парковкалардан да бир канча болуш керек текерет, э? Мындай көп. Мындай корпустар көп. Тетинден киргенде буякта да толтура. Эскалатордун ар биринен түшкөндө парковка бар да. Ар бир даараткананын астында бар. Ар биринде. Мисалы толтура айлана даараткана болуп атпайбы? Башта айланада. Азыр эме кылабыз, азыр дагы башка жакта корпустарга карап, астында да канча кабат бар, жок экен, точно аныгын айтабыз деген. Бир кабатын көрдүк. Дагы астына бир кабатка буякта да эскалаторлор бар экен туугандар. Бягында эмне болду экен, азыр мага дагы болуп атат. Субханалла. Бягында аябай бийик го. Бул жакта да парковка бар, или чоң трасса бар мунун астында. Анткени мен сырттан караганда чоң трасса кирип кетет да астыначы. Bu tuvaletler dagы эме да. Азыр 2 кабатына түштүк азыр. Азыр дагы көрөбүз иншалла. Буякта парковка турбайбы? Бул да парковка. Азыр ойлоп калыш мүмкүн бирөөлөр. Жанагы парковканы эле тартып ататкан депчи. Ал үстүнкү кабаттагы парковка болчу. Окей. Бул астыңкы кабаттагы. Парковкада 2 кабат. 2 кабат болду. Эми азыр 3 кабатты уккам мен азыр. Аны да тактайбыз азыр. Нары басып көрөйүн да. Буягында да жол бар, парковка бар. 2 кабат экен, 2 кабат парковка экен. 2 кабат, э? Мына сурап көрүш керек экен, оны эмнеден сурап көрбөйсүзбү? Жакта ушул парковканы караган кичине офисче сыяктуу мындай СБшник жактан сурадык, мисалы көрдүк. Бул парковка 2 этаж экен, 2 кабат экен да парковкачы. Бирок бул өзү 4 кабат дейт. Я 4 кабат деген маалымат туура экен да. Болгону биринчи кабатка түшөбүз, даараткана, андан түшөбүз астына парковка, андан түшөбүз даараткана, андан ылдый түшөбүз парковка да. 4 кабат ошо. Жердин асты 4 кабат экен да. Пайгамбарыбыздын баягы мечиттин айланасына басып жүрөбүз го. Ошонун асты неге 4 кабат экен. 4 кабат. 4 кабат.
2 кабаты даараткана, Мындай. 2 кабаты парковка. Мындай экен да. Түшкөндө эле биринчи кабат эле даараткана, анан кийин парковка. Аха. Анан кайра даараткана, анан кийин парковка экен да. 4 кабатын силерге аны тактап бердик анда. Жомарт Ажыкенин баягы ар бир ишти так алып баргандык чебердүүлүгүн берекетинен мен дагы не болду? Баягы бул жакты көрүп алдым мен. Мурун жөн эле угат элем да 4 кабат депчи. Кандай 4 кабат экенин мына азыр сурап билип өз көзүбүз көрдүк да. Мынакей могу экен да. 1 кабат дааратканачы мынакей. Мынакей туугандар. Мына биз азыр эң астынан чыктык, мынакей андан кийинки кабаты мынакей, экинчи кабаты. Могу 3-чү кабат. 3-чү кабат Парковка. Парковка да бар. Мен нар үстүнө кетет экенбиз, нар төбөсүн көрүп атышты. Ал жактан даараткан, ошо менен 4 кабат. Жердин асты 4 кабат. Анан үстүнө чыгып кетсек 5-чиге чыгып кетебиз да. Тиги Мадина мечиттен. Мечиттин полясы, таласы 5-чи жол кабат экен да ошондочу. Мына жактан асты 4 кабат экен да. Оно эмне банкоматты. Парковканын немелер экен да, жана. Парковканы ошол жерден төлөйт экен да. Парковканын акчаларын ушул терминалдан төлөйт экен. Парковка платный. Платный парковка.